Кыргыз автоном облусу жарияланып, калкыбыздын көксөгөн тилеги ишке ашкан сыганы менен, анын статусу жөнүндөгү маселеде кыргыз элитасы кыжалат бойдон калды. Адегенде улуттук бөлүнүүнүн авторлары бардык түзүлүштөр тең укуктуу деп белгилешкен. Жыл 5 май. РКП Борбордук комитетинин Орто Азия бюросунун улуттук бөлүнүү боюнча комиссиясынын номер 1 протоколу. Орто Азиядагы улуттук бөлүнүү жана Орто Азия Федерациясын түзүү жөнүндө токтом кылат. Орто Азия Федерациясын түзүү максатка ылайык деп табылсын. Орто Азия Федерациясынын курамы 3 республикадан: Казак, Өзбек, Түркмөн республикаларынан жана 2 автоном облустан, Кара Кыргыз жана Тажик автоном облустарынан турат. Автоном облустар Орто Азия Федерациясына республикалар менен тең укукта кирүүгө тийиш экендиги эске алынсын. Кара Кыргыз автоном облусунун республика деп аталышы жөнүндөгү маселе Жусуп Абдрахманов катышкан жыйындардын биринде да көтөрүлгөн. Жылдын 23 июнунда Ак жол гезитине чыккан макаладан үзүндү. Орто Азияны улуттук райондорго бөлүү жөнүндө Кара Кыргыздардын өкүлү Жолдош Абдрахманов Юсуп Кара Кыргыздардын казактардан айырмачылыгы жөнүндө сүйлөдү. Түркстандык өкүлдөрдүн пикирин угуп, партиялаштардын жана Түркстан элдеринин каалоо тилегин эске алып, жыйын төмөнкү чечимде кабыл алды. Өзбек жана Түркмөн республикалары түзүлүп, атайын келишим менен СССРге кошулсун. Кара Кыргыз республикасы түзүлүп, СССРдин курамына тикелей кошулсун. Кыргыздар автоном облусу деп аталганы менен анын республика статусун алышы үчүн күрөшүн улантышты. Эки аталыштын айырмасы барбы? Болсо канчалык эле? Ал мезгилде улуттук комиссия түзүлөт. Ошол маселени караган үчүн. Кыргызстандын тарабынан ал комиссияга Айдарбеков менен Жусуп Абдрахманов жана Кудайкулов менен Бабахановтор келген. Төрттө. Эки топ. Бирөө-бирөө менен күрөшүп аткан топ. Ошон үчүн ортосунда ынтымак болбой, күрөшүп, республикадан, автономиялык республиканын статусунан айрылып, автономиялык область болуп калдык. Автономиялык областты каракалпактарга берген. Алар бизге караганда кичинекей элди. А биз чоң элбиз. Чоң элдерге автономиялык республика же союздук республика статусун берген болчу. Бирок 25-жылы биринчи уюштуруу съезд өткөндө Кыргыз автономиялык область. Ошол жерде кыргыздардын саясатчылары, делегаттары Москва өкмөтүнө кайрылуу жазайт. Кыргызстандын статусун автономиялык областка чейин көтөрүлдү. Ошентип республика деп расмий түрдө аталуу улуттук максатка айланды. 1925-жылдын 3 мартында Ревком аткарган иштери тууралуу отчет берип, бийликти советтерге өткөрүп берүү учурунда съездин катышуучулары республика статусун сурап борбордук бийликке кайрылды. Бүткүл Орусиялык борбордук аткаруу комитетинин президиумуна Кара Кыргыз автоном облусунун советтеринин биринчи уюштуруу жыйынында бир добуштан кабыл алынган чечимин эске алып, автоном облустун аткаруу комитетинин президиуму Кара Кыргыз автоном облусун советтик социалисттик автоном республикасына айлантууну өтүнөт. Кара Кыргыз автоном облусунун аткаруу комитетинин төрагасы Абдыкадыр Орозбеков. Азыркы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн жаралышын изилдөө тереңдеген сайын окумуштуулар кыргыз автоном облусунун республикага айланышына кыргыз саясий ишмерлеринен сырткары казак ишмерлери дагы активдүү катышкандыгын баса белгилеп айтып жатышат. Тагырагы алар кимдер эле жана кандай аргументтерди келтиришкен? Соңку табылган архивдик материалдар жана изилдөөлөр Кыргызстандын ушу республика макамына жетишинде боордош казак элинин үлкөн көрүнүктүү саясий ишмерлери, асыресе Санжар Асфендияров менен Турар Ырыскулов дагы чоң салым кошкондугун көрсөтүүдө. Алар албетте кыргыздардын борбордук Азияда, Орто Азияда
тарыхы терең баранды искалтырган ошондой эле эл аралык карым-катнаштарда дагы таасирдүү роль ойногондугун далилдеп борбордук бийликтерди ынандырганга аракет кылышкан. Иосиф Сталинди көндүрүшкөн, ынандырышкан десек болот. Эмне себепти мынтип айтып жатам? Себеби кийин 1936 жылы Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы жарыяланганда Сталин ошол аргументтерди дагы бир жолу кайталаган. Республика болуш үчүн кайсы бир чет өлкө менен түздөн-түз чек арасы болуш керек. Анын калкынын саны 1 миллиондой болуш керек. Жана экономикалык жактан илеректүү болуш керек деп Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасын мисалга тарткан. Демек, бул аргументтер 1924 жылдан бери кыргыздар далилдеп келаткан жүйөлөр акыры борбордук бийликтерди ынандырып, Кыргызстан ошентип республикага айланды. Эмесе алдыда Санжар Аскендияров келтирген аргументтерге кенен токтолобуз. Санжар Аскендияровдун кайрылуусу 12 январь 1926 жыл. Жашыруун Кыргызстан Кытай менен да чектешип турат. Кытай тарапта кыргыздарга тектеш элдердин саны 3 миллион 800 миңге жетет. Алардын 300 миң чамалуусу таза кыргыздар. Андыктан Кыргыз автоном облусун республикага айлантуунун зор саясий мааниси да бар жана коңшу элдердин кулчулуктан ойгонушуна түрткү берет. Кыргыз автоном облусунун Орто Азиялык бирикмелердеги салмагын арттыруунун зарылчылыгы бар. Андыктан ага республикалык макам ыйгаруу зарыл. Республикага айланышынан баш тартсак, кыргыз элинин нааразычылыгын жаратып алышыбыз мүмкүн. Санжар Асфендияров. Казактын дагы бир көрүнүктүү ишмери Турар Рыскулов кыргыздардын таламын талашканда кандай аргументтерди келтирген? Турар Рыскуловтун кайрылуусу. Эмне себептен Кара Кыргыз автоном облусун автоном республикага айлантуу керек? Кыргыз республикасынын калкынын улуттук курамы жыйнактуу, ал эми кыргыздар көпчүлүктү түзөт. Анын үстүнө Кыргыз республикасынын саясий жана экономикалык мааниси да эске алышыбыз зарыл. Кыргызстан Батыш Кытай менен чектеш, ал жерде кыргыздардын көп сандаган улутташтары жашайт. Андыктан Кара Кыргыз автоном облусунун республикага айланышы чыгыш өлкөлөрүндөгү улуттук боштондук кыймылы үчүн да маанилүү. Ошондуктан Кара Кыргыз автоном облусун Кыргызстан Советтик Социалисттик Автоном Республикасына айлантуу жөнүндөгү токтомдун долбоорун сунуштайм. Кыргыз элинин республикага айлануу мүдөөсү 1927 жылы гана ишке ашып, Кыргызстан автономиялык республика деп аталып калды. Бирок Борбор Азиядагы социалисттик курулуштун жүрүшүндө кыргыз элитасы Кыргызстанды биротоло союздук республикага айлантуу зарылдыгын туюшту. Маселен Жусуп Абдрахманов. Ал кандай жүйөлөрдү келтирген? Абдрахманов выступает с обращениями к руководству страны о том, чтобы наша республика из автономии преобразовалась в союзную советскую социалистическую республику. Но никто не обращает внимания на огромную работу, которую провел Юсуп Абдрахманов для того, чтобы можно было обоснованно обращаться к руководству страны по этим вопросам. А именно, наша республика, вот хочу подчеркнуть, с 1927 года по 1932 год занимала лидирующие позиции среди всех других республик по экономическому росту. То есть именно вот эта база и позволяла обоснованно требовать у руководства страны, что наша республика достойна и может стать союзной социалистической республикой, причем не входя в противоречие ни с кем. И поэтому Юсуп Абдрахманов обращается к руководству страны. И результатом этой встречи вышло постановление руководства страны, где указывается, что кыргызская автономия, оставаясь в этом же статусе, входит во все взаимоотношения с союзным руководством, с Советом труда и обороны, с наркоматами на правах союзной республики. То есть, де-факто, мы стали союзной республикой 27 апреля 1930 года. Ага карабастан, кыргыз ишмерлери Кыргызстанды расмий түрдө союздук республикага айлантуу маселесин такай козгоп турушту.
1930 жылдын 15 апрелинде Жусуп Абдрахмановтун Компартиянын борбордук комитетинин генералдык катчысы Жолдош Сталинге кайрылуусу. Урматтуу Жолдош Сталин, Кыргыз Республикасынын азыркы акыбалынын нормалдуу эместигин Союздук жана РСФСР органдары да моюнга алып келишет. Республиканын чарбалык жана маданий курулуш кызыкчылыктарынын республиканын өсүп өнүгүшү жөнүндөгү маселенин коркунучка кептелиши мени Кыргыз Автоном Республикасын Союздук Республикага айлантуу жөнүндөгү маселени көтөрүүгө мажбурлады. Бул маселени борбордук комитеттин сиздин алдыңызда козгогонуна карабастан оң чечиле элек. Мындай кадамдын заралдыгын кенен түшүндүрүп берүү үчүн сиздин кабыл алууңузда болууга аракеттендим, бирок майнап чыккан жок. Абдрахманов жана анын саналаштарынын Кыргызстанды Союздук Республикага айлантуу кыялы алар кызматтан кетип, куугунтукка дуушар болуу учуруна дал келди. Во-первых, необходимо, чтобы республика, которую переводят в разряд союзных республик, чтобы она была окраинной, чтобы она не была окружена со всех сторон территории, если честно. Почему? Потому что если за республикой сохраняется право свободного выхода из СССР, то свободно выходить из СССР может только такая республика, которая не окружена со всех сторон территории СССР. Второй признак. Необходимо, чтобы республика, которую переводят в разряд союзных республик, чтобы в этой республике нация, которая дала название республики, чтобы она представляла компактное большинство. И, наконец, третий признак. Это то, чтобы республика была не очень маленькой и не очень слабой, чтобы она имела, ну, хотя бы не меньше миллиона населения. Вот вам три объективных признака, отсутствие которых данный исторический момент не дает основания говорить о возможности и о правильности перевода тех или иных автономных республик в разряд союзных республик. Взять, например, Киргизскую республику, которая становится союзных республик. В 1936 жылы Кыргызстан Союздук Республикага айлануу менен жаңы конституциясын кабыл алды. Союздук Республика кагаз жүзүндө болсо дагы эгемен республика деп эсептелинген. СССРдин баш мыйзамы 17-чи берене. Ар бир Союздук Республиканын СССРдин курамынан эркин чыгып кетүүгө укугу бар. Мына ушул жобого ылайык Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасы да 1936 жылы өз конституциясын кабыл алды. Жана СССРдин курамынан чыгып, эгемен өлкө болууга укугу бар экен деген баса белгиледи. СССРдин курамынан чыгууга укугу бар деген конституциялык жобо Кыргызстандын кийинки тагдырында кандай мааниге ээ болду? Ошондон кийин 1937 жылы 23 мартта жогорку советтердин Кыргыз Республикасынын советтеринин съездинде ошондо дагы биздин баш мыйзам кабыл алынып, ошо баш мыйзамдын 15-чи беренесинде атайын Кыргыз Республикасы Советтер Союзунун катарынан тутумунан чыгып кеткен акысы бар деген жобо кирип калган. Бул жобонун Кыргызстандагы Кыргызстандын тагдыры үчүн, башка союздук республикалардын тагдыры үчүн өтө чоң ролу бар. Анткени ошо жакта укуктук ченем кирип калгандагы ошо республикалар чыгып кеткенге өз алдынча мамлекет түзгөнгө укугу бар деген сөз кирип калган. Бирок Кыргызстандын ал укугу 1991 жылы гана ишке ашты. Кара Кыргыз автоном облусунун жаралышы азыркы Кыргызстандын калыптанышынын башаты болуп калды.